Talay Mırza yıl sayın uşul mezgilde kıştın kamın görüp kömür satıp alıp koyçu. Birok bu yıl emnegeder kampalarda karaltın joktoy. Bolsa da ötö kımbat baadagı Kazakstandın ele kömürü satılıp jatkanına şaar turgunu narazы. Keşte anan jokta, joktoluda. Anan kımbat taybay. Kımbat elin nemesine je çöntöyünü çak kelbet. Mına bu müşöktaz 500 sumda odur. 70 öktür. Kayak barardı bilbeysin. Jakka koy albaysın. Serepçilerde bu yıl Karageçe gömürgeninde iş solgun ekendigин белгилешүүдө. Айтымдарында август айынын başında тазалоо жумуштары гана бир аз жүргөнү болбосо, көмүр казуу иши токтоп турат. Кышка даярдыктар али баштал элек. Ал эми Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасында Карагече көмүргениндеги былтыркы кырсыкка байланыштуу иш бир аз солгундай түшкөнүн танбайт. Маалым болгондой, азыркы тапта өлкө боюнча 758 көмүр кампасы ачылды. Калкты көмүр менен камсыздоо 15 сентябрдан тарта башталганы турат. Ал эми Бишкек жылуулук борборуна көмүр ташуу иштери токтоосуз жүрүп жатат. Кишине казуу иштери, жер кырсыгы казуу иштери кишине кечип жатат. Бирок бүгүнкүндө көмүр бар. Көмүрдү берип атабыз. Бирок көмүр кишине майдарак болуп, элге бул көмүр мындайча айтканда жагымсыз болуп атат да ошол себептен. А учурда айта кетсек, жылуулук электр борборуна алынган өзүбүздүн көлөмдү аткарып атабыз. Бүгүнкү күндүн кырдаалында эле Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын жамааты, жалпы көмүрчүлөр сезип турат, билип турат. Мен ойлойм, көмүр ишкерлери бүт ошо кырдаалдын негизинде өздөрүнүн иш аракеттерин кылып, быйылдагы ийгиликтүү күз-кыш мезгилин өткөнгө чараларды көрөбүз. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 8 айда 1 337 000 тоннадан ашуун көмүр казылды. Анын 9 000 тоннага жакыны өлкөнүн түштүк аймагында казылган. Кыргызстан боюнча жалпысынан 3 миллиондон ашык тонна көмүр керектелет. Анын ичинен калкка 1 миллион тоннадан ашуун, Бишкек жээбине 1,5 миллиондон ашуун сарыпталат. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басарынын айтымында, Карагече көмүрүнүн баасы мурдагы жылдагыдай эле 1330 сомду түзөт. Сатыкка коюлган баа сатын монополияга каршы мамлекеттик агенттиги жүргүзмөкчү. Бул жерде ортомчулар. Ортомчулар жана көмүр отум базаларын ачып алгандар албетте өздөрүн ушундай учур менен пайдаланып бааларды көтөрүп ылдыйлатып турганга. Эми биз иш аракетибизди кылып атабыз. Мунун алкагында өлкө башчыбыз президентибиз Садыр Нуркожоев да муну өтө өзүнчө көзөмөлгө алып азыр өзгөчө кырдаал министрлигинин техникасын берип, жардам берип, буюрса бир айдын ичинде ушул ойлогон көлөмгө толугу менен жетебиз деген оюбуз бар. Айта кетсек, республика боюнча көмүр казган 70 ашык компания бар. Туруктуу иш алып барган компаниялардын саны 41 чукул. Кыргыз көмүрдүн маалыматына караганда, өткөн жылы ушул мезгилде 1 миллион тоннадан ашуун көмүр казылган. Таза Гүлүм Илбекова, Гүлчүрөк Казымкулов, New TV.